Ассаламу алейкум. О шейх, Аллах үчүн мага жардам бериңиз, себеби экинчи аялы болом. Аялдар жакка алып барып, сизге жолуктурайын десем, жолдошум ал жака барбайт. Тааныштар көрүп калса, билинип калат. Себеби 11 жылдан бери ачыкка чыкпай жүрөт. Эки эркек уул балдарыбыз бар. Сабырдын үстүндө жашап жатам. Биринчисинин улуу кызыбызды турмушка узатып жатабыз. Свадьба кылып, аябай чоң исраф кылып жатышат, чоң күнөө. Умрага барып, ыйман келтиришип, намаз окуп, орозо кармагандан кийин жаштар менен шан шөкөткө аралашып, кантип свадьба кыласың десем, 4-5 саатта бүтөт, эч нерсе болбойт дейт. Ошонун айынан мага үч талак берген. Кайра 3 сааттан кийин келип, мен берген жокмун, ниетте болуш керек, ниетинде жок болчу дейт.